Бүгүн мен сиздерге бронхит оорусу жөнүндө айтып берейин деп чыктым. Бронхит оорусу өпкөнүн сезген иши же суук тийүүдө вирус, микробдор дем алуу органдары аркылуу жугуучу оору. Мисалы, тамеки чегүү, абанын булганышы, иммунитеттин аздыгы, эгер сиз грипп же вирустук оорулар менен ооруп, толук дарыланбасаңыз, бронхит оорусу менен ооруп калышыңыз мүмкүн. Бул пакеттин ичинде 12 түрлүү дары чөп бар. Атайын технологдор 6 айда даярдап келишет. Кызыл мыя тамыры же өгөй эне чөбү, бул жөтөлдү жумшартып, какырыкты оңой чыгарат. Малинанын жалбырагы, бул табигый антибиотик. Лабазник, бул табигый аспирин. Пустырник чөбү жүрөктүн иштешин жакшыртып, жана башка да дары чөптөр бар. Урматтуу менин катталуучуларым, ооруну дарылагандан көрө алдын алыңыз. Табигый айыктыруу ден соолукту бекемдөөгө жатат. Сизге дагы кайсы ооруга кандай дары чөптөр кызыктырса, менин баракчама кирип, катталып, суроолоруңуздарды берсеңиз, мен жооп берүүгө даярмын.